Кече биздин коллегалар студенттердин окуусу кеч башталган маселени көтөрдү эле, спикер баш болуп Алмаз Аңгужанович. Бирок азыр мен мэриянын жообун интернеттен көрүп таң калып атам. 12 түнкү 10го чейин сабак болсо эмне болуптур, автобустар 11-12 чейин жүрүп атпайбы деген жооп да. Мен абдан таң калдым бул жоопкочу. Биринчиден анализ жүргүзүлдү беле. Бизде Бишкекте канча студент бар? Ошолор канча өзүнүн машинеси менен жүрөт? Менин оюмча 80-90% автобус менен эле жүрөт. То есть студенттер пробканын себеби болушу менин оюмча бул мүмкүн эмес. Муну бир анализдеш керек. Пробканын себептери башка. Шаардын центри бир. Мындай айтканда транспорт жанагындай потоктор бир жакты көздөй байланган. Демек шаарды чоңойтуш керек, центрин көбөйтүш керек. Өткөндө бизде комитетте жыйналышта вице-мэрге айтканбыз. Мына Ала Тоо, Ак Ордо, Ак Өргө деген жерлерде Чортекова деген көчө бар, кенен жерлер бар. Ошака жанагы Жаш гвардия, Эркиндик сыяктуу бульвар тиксе болот. Жаңы парктарды курса болот. Жанагындай филармония сыяктуу театр ачса болот. Мүмкүн ошака университеттерди курганга орун бериш керек. Мүмкүн жанагы Бишкек парк, Азия мол сыяктуу, Космопарк сыяктуу ошондой чоң жайларды ошака да курсак, мен ойлойм шаарда пробка тарайт да. Бул ушундай чечүү жолдорун ойлонгондун ордуна жок. Мектепке барган балдар эрте турсун, 6-да туруп 7-те сабакка барсын. Студенттер кеч турсун, 10-11ге чейин деле окуй берсин, кечке эчтеке болбойт деген адам физиологиясы бар да. Адам ойгоно турган убакыты бар, уктай турган убакыты бар, тамак жей турган убакыты бар. Биз ага мындай өтө туура эмес мамиле кылып атабыз да. Бул биринчи маселе. Муну мэрияга айтат элем, жакшылап бир ойлонуп, чектөөлөрдүн ордуна мүмкүнчүлүктөрдү карап, бул маселени башка жол менен чечиш керек. Жолдорду жайы бою бир топ жолдорду оңдоду, ага рахмат. Чындыгында жакшы жол менен жүргөн, мындай абдан сонун. Бирок тыгын маселесин башка жолдор менен чечсин.